Урматтуу телекөрүүчүлөр, учурда биз бул спорт ортосунда атайын көпөлөктөрдүн жарнамакесине келдик. Бул жака 20-дан ашык көпөлөктөрдүн түрү алынып келинген. Дүйнөнүн ар тарабынан чогултулуп алынып келинген бул көпөлөктөр өзгөчө кооз келип, адамга жакшы эмоцияларды тартуулашат. Көпөлөктөр жарманкесине көпөлөктүн эң кичинекейинен тарта дүйнөдөгү эң чоң көпөлөктөр алынып келинген. Мисалы, библиоз, бамбук кагазы, айлуу түндөгү жол, булут аттуу жана башка укмуш кооз көпөлөктөр бар. Эта выставка существует с 2012 года. Мындай иш-чараны 2012 жылдан бери өткөрүп келебиз. Иш-чаранын максаты акча чогултуу эмес, болгону бир жерде кызыл китепке кирген көпөлөктөрдү элге көрсөтүү. Чынын бул жага кичинекей балдар келип, көпөлөктөрдүн жашоосу менен таанышып, суктанып келишет. Филиппин, Америка, Азия, Мадагаскар, Индия жана башка өлкөлөрдөн алып келинген. Көпөлөктөр өтө назик келип, өзгөчө шартты талап кылышат. Атайын айнектен жасалган кутучага жумурткаларын байлап коюшкан. Болжол менен 2-3 жумада көпөлөктөр жарыкка келген соң да, канаттарын учууга даяр болгуча, бул кутучанын ичинде илинип турушат. У нас каждой бабочке представлена картина. Филиппин, Америка, Азия, Мадагаскар, Индия жана башка өлкөлөрдөн алынып келинген. Ар бир көпөлөктүн тарыхы бар. Мисалы, бул Кытайда көп таралган күрүч кагаз деп аталган көпөлөк. Аталган көпөлөк Кытайда ак сүйүүнүн символу катары белгилүү жана аны жаңы үйлөнгөн жубайларга белек катары берүү салты бар. Самый замечательный и красивый. Көпөлөктөр башка жырткычтардан коргонуу максатында табияттан канаттарында ар түрдүү жаныбарлардын сүрөттөрү түшүрүлгөн. Мисалы, бул үкүк көз көпөлөгүнүн канатында кадимки үкүктүн көзүнүн сүрөтү түшүрүлгөн. Они очень красивые. Они тают и падают. Эң кооз жана сейрек кездешкен америкалык голубая морфа аттуу көпөлөктүн канатына 20-нчы кылымда алтын күмүштү куюп, зер буюм катары колдонушкан. Айзада Нурадилова, Алтынбек Кончубеков, New TV, Таң маанай берүүсү.